şu men aytat elem oşo мергеч келип шерге 2 күн иштеп берсин автобус айдап. Пландан ашып калып атат, анан тигинчи алып кетип атат. Деп бир күндө бизди уру кылып койду го. Иштесең иште, иштебесең кете бер. Оосту ашсың эле бүттү. Мен кагаз увольнение жаз дейт. Ошонун баары ошо пландын айынан да. 120 000, 130 000 айлык алдым мына 212 каттамда дейт. Ал байтыл жок. 212 каттамда андай байтыл жок. Данный момент биздин айлыктарыбыз тиелек. Сентябрдын айлыгын ал элебиз. Группаларына сүйлөп койсо сразу тиги директорго жетет. Же бригадирине айтат да тигиниңди кыстырып койчу депчи. Саат бизге окшоп саат 4'te туруп келип, түнкү 12-1'de кетип, 2 күн автобус айдап абайлы эмейли, жанында жүрүп көрсүнчү. Түшкөн элдин баары эле водительдер ууру болуп калган турбай деп сөз кылышпадыбы? Автобустан айдоочулар бири менен урушуп, мушташып жатканы өзүңүздөр эле көрүп жатсаңыздар керек. Шаар башчысы Айбек Жумушалиев баарына нактылай төлөм күнөөлүү экенин айтып, Тулпар картасын колдонууга чакырууда. Антпесе жол кире 40 сомго кымбаттайт деп билдирди. Ал эми айдоочулар Медиахабка биздин үнүбүздө эч кимге жетпей жатат деп кайрылышты. Биз айдоочулардын иш убактысы бүткөндө автобустардын базасына барып, алардын үнүн угуп кайттык. Алар иштен айдалып кетем деп коркуп, аты жөнүн айтпай, бетин жаап койну суранышты. Көйгөйлөрүңө өзүңүздөр тартып көрүп чыккандай эле көрүп атсыңар. İçi bardak, derte men saat 4:30'dan ötüp kelebiz. Ошо мен 1:30-2'ге жакын үйгө барабыз. Айлыкта болсо башты 2 ай десек болот да, ар жакта 5 күндү кошконду кошпогондор элечи. Директор болсо өзү 10'dan 15'ine чейин айлыкты бир задержка кылбайм деген 1 жыл болду ошону айтып келгенине. Bir gün derte çıkan yok zarplata. Esli Moğol cerde 2800 ayda uçulsa oşan her bir ayet beret oşan hiç zarplata zadeşka depçe. Plan bozo Asmanın başı mında etkinlaç. Plan çıkpayt tövizin çıkart birok oşan kuş çürüp meyin etmenin birle detip olsan. Misal üçün 3-4 aylığını sana beri atsın mında etkinlaç. Anan Moğol tulpar kartışka meyin esepteyi üsteyit. Bar öyle esepteysen. Neme менеси тиги транзакцияң аз болуп калыптыр дейт. План саат аткарылды дейт. План саат аткарган күндө эле барып туруп эми өткөнкү айдан зарплатам аз түшүп калды го. Ушундай десең, транзакцияң жетпей калыптыр деп эле кулакка тийип туруп короче жөнөтөт да. Азыр QR-код болсо көбөйүп кетти. Бизди алаксыз деп атат. Бизге мисалы үчүн мынакей азыр QR-код могу акыркы бир жумада көбөйдү аябайчы. Анан ошого план азыр эл чыгып атат. Кайра эсептет дегенсең, иштесең иште, иштебесең кете бер. Оосту ачсың эле бүттү. Статья менен кетиребиз. Мен кагазды увольнение жаз дейт. Баягы бирөөсү только ушул каттам айдап оокат кылгандар, тетир сүйлөгүсү келбейт, багыштар эптеп эле жүрө берет да эмнелердечи. Базага киргенде могу Кустанайскийдеги базада очередь укмуш. Мындай айтканда бул базанын ичи поляда поля чаңы. Ак көйнөк кийип келесиң, кычыраган туфлиң менен келесиң. Кургакта жакшы эми, чаң го, чаң. Могу бул бир жылдан бери мисалы үчүн баткак кечип эле кыштай. Жолдор түртүлбөйт мисалы үчүнчү. Эми автобустар багы жууган ак жибербеги эле, тийик ак жибербеги эле дей берет. Биз бербесең, автобустун бирөө да жугулбайт. Мына бул жерде мисалы үчүн 580'би, 560'ты автобус бар болуш керек ушул жердечи. Ошонун эсли акча бербегендерге жугулбай эле калат. Мына мисалы үчүн кезегинде токтотуп путевканы салып кетесиң, очередь биринчи келесиң, кечинде келгенде немеден өтөсүң? Контрольный механиктан өтүп, андан чыгып наркологко киресиң. Наркологуң очередь болот. Наркологтон чыгып келип, жанагы акча төгө турган путевканы бересиң. Алар канча план төгөсүң, бүттүгү жазылууда. Планды толук токпосоң, ошо менен пландын кагазын алабыз. Кайра келип касса экили касса иштейт, 3 касса иштейт. 3 кассага мисалы үчүн 1,5 саат, 2 саат турабыз. Ичи кайнайт, ичи сасып эле кетет жанагынын ичичи. Ошол жерде аны төгүп коюп, кайра берки путевканы алып алып туруп, автобуска барабыз. Автобуска барып, автобустан ичин жууган эжелерди издейбиз, ичин жууп берип кой деп. Заправка кылып кой деп бересиң гонщиктерге. Керки смендегилерине 50 сом берсең болбойт, 100 сом бериш керек болот. 120 000 сом деген жалган болуп калды. Бир ай иштепсең эле мисалы үчүн ошол акчаны чыгарып бербейт булар. А бир ай бирде чыдап иштей албайсың. Мисалы үчүн бир канча күн иштеп, канча күн бош керек мен. Мисалы үчүн сменшиң менен сүйлөшөсүң, 2 күн иштеп 2 күн бош болосуң да. А бир күн иштеп 1 күн бош болсоң эле эртеси күнү түшкө чейин 1-2 чейин муктажга туура келет. Анткени сен 19-20 саат уктаган жоксуң да. Бизге мисалы үчүн зарплатаны 75 000, 80 000'den ашыгырак кылып турупчу. Кондуктор коюп берсин. Ошол жерде канча миллион чыкса да өздөрү ала берсин. Момча водительдин немесин тиги ишке болгон тиги максатын өчүрүп салды да. Мэр дагычы. Анан биздин директор деле чогулуш кыла берет 1 жылдан беричи. Сүйлөгөн ДТП-ын азайталды. ДТП-нын бир эле жолу бар. Алсын,
немени. Бири-бирибизге бүт конкурент кылып чыгаган планын алсын, биз дагы мисалы үчүн айдоочулар эркек жайдап берели. Менин иштегениме 1 жыл 2 ай болду. Айлыкты деген биз мындай так санды айта албайбыз. Мисалы деген биз план төгүп атасына планыңарга жараша болот дейт, планды деле төгүп атабыз. Еще жанагы тулпар карта QR коддордон келет. Тулпар карта күнүнө канча чыгып атканын бизге белгисиз байтылды. Билбейт бир да байтыл. Барып билейин десе дагы начальство уруксат бербейт. 30,000, 28,000 өткөндө алына балдар алды 36,000 айлык. Анан жана директор айтты өткөндө 120,000 биз 30,000 айлык алды мына 212 каттамда дейт. Ал байтыл жок. 212 каттамда андай байтыл жок. Билбейм ал 2 айдын айлыгын айтып койду ошойт да директорчу. Анткени бизге 2 айдын айлыгы тийлик азыр. Данный момент биздин айлыктарыбыз тийлик. Сентябрдын айлыгын алдыбыз. Уже октябрдын аягы болду. Барсаң эле ана эртең чөт, бүсүн чөт. Бизге көйгөй чечиш үчүн мындай да. Бизде эми уру деп тиги мэр деле айтпады. Ушу мен айтат элем ошо мэргечи. Келип ушул жерге 2 күн иштеп берсин автобус айдап. Саат бизге окшоп саат 4'te туруп келип, түнкү 12-1'de кетип, 2 күн автобус айдап абайлы мейли жанында жүрүп көрсүнчү. Ошо мэрге кайрылар тилем да. Эми биздин үстү жагыбыз, эме үстү жакка дегенде биздин үн болсо мындай, мисалы Камчыбек Ташиев же болсо Садыр Жапаровго жетпейт атта муну келип текшергенге. Өзүңөр тартып кеттиңер, бардагы экен, көрдүңөр. Жанагы келиндер жүрөт, аялдар жүрөт. Көрдүңөрбү? Мустак сууга жууп атышат, э? Анын контролдо он эч ким жок. Садыр Жапаров келет десе эле тетекке барды, аякты жыйнап тазалап коюшат. Мына 2 күндөн бери газ толук куйуп атат, тоңоп атат дейт. Эми азыр тоңгондой деле жок го, суу тоңбойт. Билбейм кышында кандай болот экенчи. Анан аз куюп атат да, жетпейт. Өзүңөр көрдүңөр, саат 7'de уже автобустун баары базада турат. Эртең менен келесиң, машинаң заправка болбогон, жетишпей калат. Саат 7:30, 8, 9, 10'do да чыккан күндөр болгон. Чыгасың, кечке иштейсиң, 4:40 болуп каласың. Келесиң, кечинде келсең, причинага жатпайт. Эй, мен заправка алып кеч чыктым. Ал причина эмес. Аны жазбайт причина. Короче, канча бүсүн кеч келиштеп, 4:40 болуп 5000 сом чыгарып келип берсең эптеп, тыйыныңа бер санайсың ал жерде көрдүңөр го. Биз 10'dan 15'ine чейин зарплата алып көрө элекпиз да. 22, 23, 24'üne чейин алабыз да. Ошондо ортодо элестетпейсиң, өзүң мындай ойлонгондо деле, ал водитель деле ушу бир ай ар жакта 20 күн болосо ошо 50 күн жашаш керек да. Анан алып кетет да жанакы пландан арткан акчасын чынбы? Семьясын багыш керек. Анын деле үйүндө 2-3 баласы бар. Барып келген жол керей да бар. Кантип зарплатаны ала албай атса, анан кийин кантип жумушуна барып келет да ошол эле да. Бул жерде негизи көйгөйлөр көп аябайчы. Анан водительдер деле уже баягы сүйлөгөндөн деле коркуп калган. Группаларына сүйлөп койсо сразу тиги директорго жетет. Директор эртең чакырат анычы. Же бригадирине айтат да, тигиниңди кыстырып койчу депчи. Ошо планын айынан болот да ошонун баары. План чыгарабыз деп жанталашып айдашат. Мойгородду иштетип алып бири бирине конкурент болуп карашат. А бул биякта келип аттыр тиги мен менен жолумда бул ылдый кетет чогуу кеткен менин элдерим алып кетип калат мунун алдына чыгып алып мен эл көбүрөөк чогутуп кетейин деп жанталашып айдайт. Кызылдан өтөт, Маргайшиден өтөт, дополнительный жактан түзөтүп кетет. Ошонун баары ошо планын айынан да. Конечкаларына барсаңар сийип чыча турган нормальный туалеттери жок, тамактана турган жерлери жок водительдердин. Гараждын деле кебетесин көрдүңөр го? Ошол эле. Сиздердин талап кандай болот мисалы? Биздин негизги талап мындай да, бизге могу планды баягы 100% баягы жарышат, баягы бири бири менен эметет деген токтоп калат деп айта албайбыз. Бирок 70-80% токтойт да планды алып тасташчы. Алып туруп анан эмне кылыш керек дейсиз? Бизге мындай да кыскасы, бизге пландын деле кереги жок да. Акчаларын чогутуп алсын. Өздөрүчү кондуктор салабы эмне кылат? Биз только айдап беребиз. Мэри келеби? Директор келип чогуп атабы? Кимиси келип чогуп атат? Депутаттар да сүйлөп атпайбы? Водительдер сабашка кылып тиги акча алып кетет экен депчи. Ошолор келип чогусун. Бизге кереги жок алардын бир сом акчасычы. Пландан ашып калып атат, анан тигинчи алып кетип атат деп бир күндө бизди уру кылып койду го. Түшкөн элдин баары эле водительдер уру болуп калган турбай деп сөз кылышпадыбы? Баары эле сүйлөп жүрбөдү, уру экен да бул водительдер көрсө, могу биз берип аткан акчанын баарын чөнтөгүнө салып кетет экен да деп, күнүгө 10,000 салып кетишет экен деп. Бир күндө уру болуп калдык го. Президентибизге деле баягы туура эмес маалымат жеткирип коюшканда, баягы президент деле сүйлөдү го тулпар жөнүндө депчи. Тулпарга өтүш керек, картага өтүш керек депчи. Булар сөздү башкача жеткирип коюшканда. Автобустар токтогон базага барганда бир топ көйгөйдү байкадык.
Биринчи эле ал жолдун начардыгы, автобустарды жууп тазалаган эжелер муздак сууга жууп жатабыз деп эч кандай шарт жок деп даттанышты. Ал эми айдоочулар айткан маселелерге шаар бийлиги көңүл буруушу керек. Анткени айдоочулар убагында айлык албаса, уйкусу канбай ишке чыкса, же айлыгынан кыркып койшуса, бул анын ишине дагы таасирин тийгизбей койбойт. Мына ушул жылдын 8 айында автобустар катышкан 230-тан ашуун жол кырсыгы катталган. Жүргүнчүлөрдүн коопсуздугу албетте биринчи орунда болушу керек.